Salamastar kutmandu geçinizler menen efirde gün mayı körsötüüsünün gezekteki dagı bir çıkarılışı. Urmattuu telegörüçüler, geçüü bizde respublikabyzdyň ekonomikalyk turmuşunda gen öndürüşü tarmagynda dagy bir olutu okuya bolup ötdü. Antkeni Rossiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin'den jana Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadır Japarovdyň katşuusunda Respublikabyzdaky kumtördön kiyinki ekinçi iri altın gen ordu öndürüşü Talas'taki yeri açılıp saltanattu. Özlerinin işlerin baştaştı. Bugünkü bizden uşul geçki mayekteki sözümüz uşul olutu okuyanın tegeretesinde bolmakçı ankeni mul büyür kızıtkan okuyac önünde ar türdü oyduğu düpeyül. Bir oylar menen jürüp atkan jarandarıbız bar. Biz bugün oşolorgo anıktık taktık kirgizeli dagı uşul болуп өткөн окуя эмнеси менен олутту деген өзүбүздү өзүбүздүн ичибизде жүргөн суроолорго жооп берели деп студиябызга мейман кылып Кыргыз Республикасынын энергетика жана энергия министринин орун басары Мырза Жаманбаевди жана кандай кен өндүрүшү болбосо дагы ал дайым өзүнүн коркуну экологиялык коркунучу менен жүрөрү Талас. Ошондуктан бул ачылып аткан кендеги экологиялык коопсуздук жөнүндө суроо жооп алалы деп республикабыздын айлана чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин экологиялык экспертиза жана кендерди жаратылышты пайдалануу башкармалыгынын башчысы Батырбек Секиевдерди чакырганбыз. Эми сөздү чыны менен башынан баштаганыбыз оң болот болуш керек. Өтө майдалап чүйдөлөп олтурбай жалпысынан ушул жери алтын кенинин тарых таржымалына токтолсок да. Саламатсыздарбы, урматтуу агай, урматтуу телегөрүүчүлөр. Бүгүнкү күндө чынында 17-си күнү кечээ күнү чоң ири Кыргызстанда бир ишканабыз ачылды. Бул Талас облусунда, Талас районунда жер үй Алтын Альянс компаниясы ушул açılışı oldu. İki prezidentin katışısı menen Vladimir Vladimirovich Putin menen jana ошондой эле Sadır Nurkojoevich menen birgilikte bugünkü günde al keng boyunca ayta geçsek bu keng 68-nji yılı anıktalıp birinci balansqa koyulgan ile bugünkü içinde çoğun iş çara oldu. El ortosunda dağı ayta geçsek 2 yıldan beri arganday bir пикирлер жаратуу, экологиялар боюнча көп суроолор болуп атты. Мына коллегам да келди, бүгүн коллегам экөөсүнө ачык сиздердин тегерек столуңуздарда талкуу кылып алсакпы деген ниеттебиз. Бүгүнкү күндө ишкананы айта кетсек, бул чоң долбоор, сиз өзүңүз алдыда айтып кеткендей, кумтөрдөн кийин эле жер үй ишканасы. Мына анан 2014-жылы ушул конкурстун негизинде сатылды эле 100 миллион доллар деп ушул 2014 жылы сатылып 100 миллион долларга конкурстун негизи менен болгон. Ал 100 миллион долларды ушул ошол мезгилде 100 мектеп деп өзүңүздөр эсиңизде болсо керек. Бүгүнкү күндө ишкана толук кандуу ишмердүүлүгүн баштады. Бул ишканада 1000 kişi bugün cumhurçu orun menen kamsız bolup durat. Bu kişi bizde bu işi de bizim bugün sözdün giriş bölümün ayda öttü sizde bir elin gönlüne şu giriş bölüm kadar genişletüdü ekologiyalı koopsuzduk kanday koopsuzduk kooptu uzakdaylar yerçip çürüt anı kanti aldın alış gerek anan giyinki sözdü şu ceri götsök. Саламатсыздар, урматтуу эфирдин көрүүчүлөрү, урматтуу агай. Жогоруда айтылып кеткенде сиз өзүңүз баса белгилеп айттыңыз, бардык кеңиштетебизби, өнөр жай болобу, бардык жерде экологиялык зыян болот. Ал жерде аба булгоочу заттар болот, саркынды суулар, калдыктар негизги ушул өнөр жайды коштоп ушул жаратылышка ошондой негизги зыяндар келип тийип турат. Бул биздин мамлекетте
Ушу кенде болгон негизги көйгөйлөр бул бардык жерде эле айтылып келе жатат. Бул калдык сактоочу жайлар, суу сууга тийишкен зыяны боюнча негизги белгилерди баса белгилеп айтып келе жатат. Бул боюнча биз айтып кетсек, негизги элдин көйгөйү маселеси ушул Талас жергесинде жайланышкан жер үй алтын кенинде бул элдин негизги койгон маселеси бул калдык сактоочу жай, өнөр жай калдыгын сактоочу жай болуп эсептелинет. Бул калдык сактоочу жай негизги долбоорунун негизинде бул акыркы технологияга ылайыкташтырылып пландаштырылган долбоор. Бул калдык сакталуучу жайда негизинен 80%ге чейин кургатылган калдык сакталат. Негизги көлөмү болуп бул жерде 20 жыл эксплуатация боло турган болсо, бул кеңиштөтүүчү жер, анын 24 миллион тоннага чейин ушул калдык кургак калдыгы сакталат. Бул калдык сакталуучу жайдын негизги тийгизе турчу зыяндарынын бири бол бул жер астында сууларга зыяны кетпеш үчүн ал жерде ошол хозсохранилище деп коебуз, ошонун ложасы технологияга жараша өздөштүрүлөт дагы. Геотекстил, геомембрана менен капталып, бул жер астына сууларга зыян тийбегендей болуп эсептелинет да. Андан кийинки бул мероприятия бул ошол калдыктар сакталуучу жерлерде боло турчу жаандан, кардан түшкөн сууларды бул топтоо, кайра бир өзүнчө отстойник менен чогултуп алынып, ошол заводко кайра алып барылып иштетилет да. Анан экинчи көрсөтүүнүн аягына чейин баягы дагы биз кайрылабыз бул темага. Азыр эми ушул жанагы ириген деп атабыз да. Андай иригендин элге, мамлекетке, а мамлекет деген конкреттүү адамдардан, элден курулат да. Ушул элге тийгизе турган ири дагы пайдасы болуш керек да. Ошон үчүн ген ачылып, ошон үчүн кеңиштетилет. Ушул биздин республиканын, биздин мамлекеттин ачылып аткан, ооз толтура айтылып аткан генден алар жакшылыктары, күтүп аткан пайдалары. Агай, дагы баягы айта кетсек, бул Талас облусунда жайгашкан кең, Талас облусунда ушул жумушчу орундар боюнча дагы айта кетсек, 1000 киши ушул кеңде эмгектенет. Бул абдан чоң көрсөткүч. Ал эми киреше булактар боюнча айта кетсек, 3,5 миллиард сом жылына төлөмдөр төлөнөт. Андан тышкары ушул конкурстун негизинде Бакабат Талас деген фонд түзүлдү эле, фонд развития деп коебуз. Ошого башынан эле 600 миллион сом каражат каржыланган. Бүгүнкү күндө ал фонд иштеп атат. Ал фонддун үстүнөн дагы бир жыйындар өтүп, азыр бир условияларын жеңилдетүү жана ошондой эле биз Талас облусунун ыйгарым укуктуу өкүлүнө дагы бир нече жолу тапшырма катарынан бердик эле, бир ири чоң бир проект түзүңүздөр. Ушул фонддун акчасын дагы деле бир жумушчу орундарды түзүү Талас облусуна. Андан тышкары ушул жылына 5 тоннага чейин алтын өндүрүлөт. Соцпакет жана фондко 2 миллион доллар акча жылына да төлөнүп турат. Жана Бакабат Таластын фондусуна. Таластын фондусуна. Бул чоң көлөмдө 150 миллион сом, бүгүнкү акча менен айта келсек, доллар менен 2 миллион жылына. Анан кийин соцпакеттер боюнча айта кетелик, ушул былтыр өзүңүздөр билгидей оор пандемия мезгилинде ушул Алтын Альянс ишканасы ушул Талас облусуна эле 42 миллион сом жардам көрсөтүлдү. Андан тышкары деле көп иштерин мына пландарына коюп атат. Кечээ күнү эки президенттин ортосунда жана андай ачылыш болду жана ошондой эле жетекчиси да келип бизге өзү айтып атат. Биз ушундай дагы деле бир ири чоң бир немеге биз ушул Бакабатты түзүп атканда деле ушул Талас облусунда чоң бир
400-500 kişilik jumuşçu orun. Biz jana aldı da aytıp ketpedim bilem. Gubernatorga da surandık elek bir konkurs kılıp bir kanday. Bul kiyinki 20 yılda dağı şul Talas oblusuna şul jumuşçu orun. Bul ошо киреше булактары да болуш керек эле да, агай. Болот, кудай бирсе анын үстүнөн иш алып барып атышат. Эми жанагы кепти андан ары улантсаңыз да, дагы экинчи жагдай кандай дедиңиз? Бул экинчи жагдай боюнча бул суу булактарына, суу ресурстарына тийишкен зыяны боюнча бул алдын ала иштерди жүргүзүш керек, иш-чараларды өткөрүш керек. Бул жер үй кенинин өнөр жайында, алтын иштетүү өнөр жайында бул кайра иштетүү, сууну кайра иштетүү, ошол өнөр жайдан чыккан сууну кайра процесске коюп, кайра иштетүү жолу менен иштешет да, себептен де бул өнөр жайдан булгануу суусу сыртка чыкпайт. Өзүндө тегеренип кайта-кайта иштетип турат да. Ошону менен бул жерде негизги нерсеси ошол да. А калган жанагы жатаканаларда, тамак ичкен столовыйларында бул жердегилер болсо, суу тазалоочу курулмаларда тазаланып, биологиялык, химиялык процесстерден өтүп, бактерицидный устройствого чейин тазалап туруп, сууну релеф местесине кое берет да. Бул заводдон иштеткен бөлүгүнөн булганыш суу чыкпайт. Экинчи нерсе айтып кете турган болсок, бул кен башында элдер, ушу активисттер, жарандар көп маселе коюшкан. Бул кенди баштаганча булганып атат суулар, абалыбыз булганып атат деген вопростор болгон. Бул ошо эл менен биргеликте, жана компания менен биргеликте мамлекеттик органдардын иш планында ушул байкоо жүргүзүү, мониторинг деп коет, сууга, абага жана топого тийгизген таасирин аныктоо боюнча изилдөөлөрдү жүргүзүп келдик. Ар бир квартал сайын жүргүзүп турабыз. Бул боюнча аныкталган аныктамаларда сууларга, абага, жерге тийгизген таасирлерин аныктоо болгон, булгануусу болгон жок да. Себеп дегенде бүгүнкү күндө уштоп, бүгүнкү күндө ошол эртең завод иште баштаганда кандай акыбалда болот деген көзөмөл түзүү максатында ошол эки иш пландарды алып барып атабыз да. Себеп дегенде бүгүн кандай болчу, эртең кандай болот деген, уштоп эртеңкиге зыяны жок болсун. Ушул бүгүнкү күндө кандай болсо ошо эртеңки күн ошону кармагыла деп мына компанияларда ошол калыпта турсун деген сөздү дагы улантабыз. Бул айтылып аткан кенде, жер алтын кенинде жалпы алтындын запасы канча? Анан күмтөрдөгүдөй бул аягына чейин иликтенип изилденген запасбы, же бул андан ары чалгынданып мындан да көп запастын күтүлүп калышы мүмкүнбү? Көлөмү боюнча айта кетсек, 100 тонна деп метип атабыз. 20 жылга 5 жылда 5 тоннадан. Анан чында туура маселе көтөрүп атабыз. Дагы разведка кылат, бирок толук кандуу разведка жүргөн, баланста турган алтын жанагы көлөм. Анан эң негизгиси чында коллегам айтып кеткендей, биздин эң байлыгыбыз бул экологиябыз, табият, жаратылыш. Анан бүгүнкү күндө бул завод, фабрикабыз бүгүнкү күндө заманбап технологияда. Бул бүгүнкү күндө жана айта кеткендей элдин дагы бир аз үнүн угуп, биз дагы эметип мына компания менен биргеликте жакында эле ушул хвостохранилище деп айтылып жүрөт, хвостохранилищеси дегендей деп биз компанияга кайрадан дагы дыкат текшерип, дагыдан экинчи слой мембрама деп коет, ошол төшөтүүнү кайра каратып проектисин киргизип, кудай буюрса мына жана зыяндуу калдыктар сактана турган жайдын ачты. Ооба, ооба, зыяндуу кайрадан төшөп, экинчи слой кылып, дагыдан кооптуу болбосун деп биз элдин үнүн угуп, бүгүнкү күндө компания менен биргеликте сүйлөшүп, аларды дагы макулдугуп казып проектисин киргизип, кудай буюрса анысын канааттандырабыз. Кумтөр өзүнүн жанагы
dağı çalgında paçektelgen zapastan sırtkarı da zapas kası için bizden bayağı kılımdap çatkan möngülördü göçürüşkü. Göçürünün özü kançalagan bayağı tabiqi ve tazalıkta tabiqi tengiz almaktan buzuluşun avkileri talaştırdı. Uşunda inerse jeri de kütülü mü? Bu boyunca da dolbordun neyizinde işaralar karalgan. Bu kampanya bizden özgöçü korgo ministrinin aldığında Kırgız Gidrometeorologiyalık Sulujbanının glaciyologiyalık izildiğinin neyizinde bugünkü günde jeri öğrenimde 9 möngü vardı eseptelidi. Bu en alıskı möngü 13 kilometrede turat. Andan kiyinkisi 3 kilometrge çeyin. Bu kendin lisenzionnyi ploşuttan 3 kilometrde bayağı bu kenge tüzdön tüz ziyan tettiğinge bol boyutta. Birok bu möngülördün bardığın oşol kampanya tarafından, mamleket tarafından oşol iş şiralardı gözümüldü karalıp durat. Monitörde biz yakında ile. Koldan gelişince az ziyan Koldan gelişince en bu yerde bu sanitarinin zaşitini zona da kod yani korgo zonası işte vatkanda çangdın uçusu 1000 metrge çeyinde. Bu yerde jakınkı möngülördün aralığı bu 3000 kilometre 3 kilometrge çeyin baratta. Anan bu azırkı ilüktölördün negизинде ага жетпейт. Но ошого карабастан ошол карьерде жүргүзгөн иштердин бардыгы бардык технологияны колдонуу менен негиз ал жерден кайсыл зыян болушу мүмкүн? Негизинен бул жерде жардырууда, казууда, ташууда бул чаң болот ошол чаңды подавление жолу менен жанагы суу менен жамгыр түрүндө ошол iş şaralarda atkarıp bana iş çürgüşü etti. Daha gayrılarız bu meselege. Kumtördü daha şol bayağı olsun güzgün ayran durta ösepti. Dayıtlat. Kırgızlar bekerine aytkanımız. Sos tarmaktarga çıktı şunda. Cervidögü altın geninde calgısal altındı zapasımız. Bu ofisyaldı. Маалыматта жүрүп атат. 10 тонна таза күмүштөн дагы запастары бар. Бул келишимге жанагы сиздер менен түзүлгөн, сиздер көзөмөлдөй турган иштерге ушулар киргенби? Анан кийин ушул алтынды куюп таза алтынга айландыруу иштери кайда өтөт? Биздеби же ташып кетебиздерде эсеби? Афинаж. Бас турайтута сопутствующийлер күмүштөр дагы бар балансында. Эң негизгиси афинаж бизде болот. Анан первое преимущество наз банкалат алтынды. Ал четке чыкпайт. Бизден өзү иштетилет, бизден наз банкка сатылат. Алтын куймаларын сатып алууда биздин улуттук банктын кандай өзгөчөлүктөрү бар бизге? Толук кандуу өзү үстүкү. Наз банкта мүмкүнчүлүк. Биздики да. Жанагы алтын альянс деп тиги жана сиз айтып аткандай алтын геолог ошол фирманын дочерний деп атканда ошонун курамына кирген бул кыргыз фирмасы алтын альянс. Негизи бул конкурсту Восток геолодобыча бирок толук кандуу алтын альянс ишканасы дочерний предприятиесы Кыргызстанда регистрация өткөн. Кыргызстандыкы деп эсептелет. Да, же россияныкы. Россиянын инвестициясы бул жерде сиздер дагы бир айметейин. Россиянын түзмө-түз инвестициясы мен жана айтып атам конкурсту Восток геолодобыча утуп алган. Бул жерден дочерний предприятие 100% ошо Восток геолодобыча алтын альянс ишканасы.
Жанагы боло турган бизге убада кылынган иштердин узун тизмесин айттыңыз да. Бул өзү жана сиз айтып аткандай технологиялардын кээ бири ошо күндөрдө колдонулган эмес. Бул өзү жакшы көрүнүш. Эми ошол жана айтылып аткан баягы биз менен өндүрүшкө кирип атканда сиздер менен макулдашылган шарттардын, убадалардын аткарылышы кандай болгондо дагы орустардын өздөрүнүн макалы бар го. Ишен бирок текшер деген макаласы бар да. Ошол текшерүү кандай жүргүзүлөт? Өздөрүнүн курамынан түзүлгөн экологиялык баягы өздөрүнүн штатындагы кумтардогудай өздөрүнүн штатындагы экологиялык көзөмөлдөөчү топтор жүргүзөбү же биздин республикалык агенттиктин канчалык ошол жанагы ишенимдүү текшерүүгө мүмкүнчүлүктөрү болот? Канчалык бул боюнча текшерүүгө жабык же ачык болот ушул алтын кеме? Эми бул биздин мамлекеттин текшерүү мыйзамынын негизинде мамлекеттик экологиялык көзөмөлдөө бул жүргүзүү бул мыйзамдын негизинде жүргүзүлөт. Ар бир ишкана ошол мамлекеттик текшерүүчүлөрдү киргизбей коюуга бул мүмкүнчүлүк жок, себептен да мыйзамда каралган. Эгерде ошол жерде экологиялык нарушениялар болсо, бул пландан тышкары текшерүүлөрдүн негизинде көзөмөлгө алынат. Бул мамлекет тарабынан. Себепте ошол долбоордо жазылгандай иш алпар атабы же алпарган жокпу, ошол мамлекеттик экологиялык көзөмөлдөө инспекциясы тарабынан жүргүзүлөт. Бул биринчиден. Экинчиден бул ошол кумтор жерүү кенинин жерүү альянс компаниясы менен биргеликте да сүйлөшүлгөн сөздөр бар. Бул боюнча айта кетсек, бул байкоо жүргүзүү, өздөрү мониторинг жүргүзүү. Мониторинг жүргүзүү булар өздөрүнүн кен иштетүүчү заводдун өзүндө ачылыш керек. Ошол жерде ачылып, суунун, абанын жана жерге тийген таасирлерин булар квартал сайын, саат сайын булар тактап, аныктап турат да. Анан эгерде ошондой нарушение эми бул кырсык каяктан келет билбейбиз. Кырсык боло турган учурлар боло турган болсо, ошол эки биринчи көрсөтүлүүчү иш чаралардын баарын ошол иш планында мамлекеттик органдардын макулдашуусу менен иштер алып барылат. Кечээки болуп өткөн окуяга ошол жерде жүрдүңүздөр, эл менен катардагы карапайым эл менен баарлаштыңыздар. Талаштын эли кандай кабыл алышты? Анан кийин ушундай кеңиштеткенде жанагы баланча миң оорун деп ооз толтуруп айтып атабыз, ошондой оорун деп коюп, бирок баягы жумушчуларды сырттан ташып келип кээ бир жанагы келишимде көрсөтүлгөн баягы сандык катыштарды милдеттенген милдеттенмелерин аткарбай анан жергиликтүү элдин кызырларын кайнаткан учурлар көп да. Ушул жагдай биринчи талаштыктардын маанайы кандай? Таластыктардын маанайын айта кетсек, абдан жакшы иш чара болду. Албетте туура эмес түшүндүрүү иштеринин негизинде дагы түшүнбөс бир туугандарыбыз болуп атат. Эми чынында айкын биз ушуга дайын болуп көз оргондор мына чынында тегерек столдун үстүндө ушул талкууларды кылып кайсы бир түшүнбөстүк иштерге биз көз оргондор бүгүнкү күндө дайынбыз. Чынында кантип эле биз ушул экологияны жанагы келишимдердин аткарылышын биз карашыбыз керекпиз, биз көзөмөлдөшүбүз керекпиз. Анан бүгүнкү күндө чынында жумушчу орун боюнча айтып атасыздар, жумушчу орун туура бүгүнкү күндө мыйзамга ылайык толук кандуу Кыргызстандын жарандары жумушка алыныш керек. Анын ичинен ушул Талас рөөнүнөн чынында биз ошол компания менен биргиликтүү сүйлөшүп атабыз. Компания бүгүнкү күндө өзүлөрү дагы ыктыяры менен дагы балдарды окутуп да бергенге дайын. Бул жеке эле ушул жерүү ишканасынын тегерегиндеги маселе эмес, бул бүт жердеги ушул Кыргызстандагы ушул кеңиштетип аткан жерлердеги маселе да. Анан кийин
Специалистер боюнча айта кетсек, бизге геологу керек, горный рабочий керек, алар кесипкөй болуш керек. Аларды окутуп, анан кийин ошол жерден практикасын өткөрүп, практикадан кийин ошол окуучубуз, ошол жерден жайгашкан, жакын жайгашкан кыз жараныбыз ошол ишканага окуусун аяктагандан кийин барып иштеш керек. Чынында ошондой болуш керек. Анан бүгүнкү күндө чынында 80% Талас өрөөнө жайгашкандан 80% эл ушу Талас өрөөнөн. Анан кийин дагы деле башка Кыргызстандын бөлдөн да келип атат кесипкөй адамдарыбыз, Оштон дагы бар. Но бирок басым Кыргызстандын жарандары иштеш керек. Биз ушу компаниянын жетекчиликтерине дагы айтабыз. Бизге биздин жумушчу орундарыбыз өзүбүздүн Кыргызстандын жаранын алыңыздар. Бирок алар жанагында айтып атат, бизге бүгүнкү күндө энергетик проходчик көрүнөй, момундай кесипкөйлөр керек болуп атат. А ошо жакын жайгашкан элдердин кесиби туш келбей жатат. Но бирок аны жана компания менен биргеликте окутканга да дайын болуп атабыз. Кудай буйурса, анын үстүндөн иш алып барып атабыз. Азыр Ричардун пультуна мындай суроо келип түшүптүр. Чаткал районундагы Териксай айылында дагы эле ушундай алтын кенин иштетип аткан Түркиянын фирмасы бар. Алардын иштетүү шарты кандай, айтып бересизби деп. Азыр биз ушул же кичине ушка кайтып кетесизби дагы ушул ушундай кендер жөнүндө да бир өзүнчө сөз алдыда болуш керек го деп ойлойм. Эгерде бир убакыт таап келсеңиз, кийинки да бир көрсөтүүлөрдү ушул жерүү менен кумтөрдөн сырткары бизде иштеп аткан алтын кендери жөнүндө да бир сөз кылсак. Азыр эми ушул Териксайдагы кен жөнүндө кыскача. Териксай боюнча айтып кетсек, Жалал Абад облусунда Чаткал районунда Териксай айылында жайгашкан түрк компания бар. Кыргыз алтын менен биргиликтүү компания. 20% мамлекеттик үлүшү бар. Бүгүнкү күндө иш уланып жүрүп атат. Ал эми ушул компаниянын ачылышын августтун аягы, сентябрдын башы деп пландап атабыз. Түшүндүрүү иштери жүрүп атат. Ал жерден дагы жергиликтүү калк менен жолугушуулар болуп атат. Компаниянын ортосунда жергиликтүү эл менен да түшүнбөстүк иштери болуп атат. Биз барып эл менен сүйлөшүп атабыз. Компаниянын ортосундагы түшүнбөстүк иштерди, талаптарды коюп атабыз. Аны деле кеңир бир күнү ушул эфирден пайдаланып айтат элек сиздерге агай бир отуруп ушул тоо тармак боюнча биз Эми кыска бир жооп айтып койсоңуз, убактыбыз соңуна чыгып баратат. Ушул жанагы айлана чөйрөнү коргоо агенттиги тарабынан ушул кен өндүрүшүндө сырттан келгендер болобу, өзүбүздүн өндүрүшчүлөр болобу өндүрүп аткан учурда ушундай бир кескин мыйзамды бузуп жаратылышты коргоонун тартип таалимин бузгандар бир катуу жазаланган учурларынан бир экишти санап айтып кетесизби? Эми бул боюнча азыр тактап айтып кете турган болсок, бул көзөмөл органы биздин бүгүнкү күндө мамлекеттик экологиялык техникалык инспекциясына тиешелүү. Ал боюнча менде азыр маалыматтар жок экен. Эми болсо бул боюнча дагы тактап айтып беребиз. Чоң рахмат. Бүгүн келип ушул жанагы биздеги биздин кен өндүрүшүндөгү экономикабыздагы бир жакшы жылыштардын тарыхында жазылып кала тургандай бир олуттуу окуя жөнүндө сөз кылып кеттиңиздер. Ылайым ушул сиздер айтып аткандай бир жакшы ниет менен чын көңүлдөн баягы келечектен үмүт кылып айтып атасыздар. Ошол үмүтүбүз бул силердин үмүт, жалпы республиканын элинин, мамлекеттин үмүтү акталсын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Күн Маек көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын көрдүңүздөр. Бүгүнкү биздин маек Таласта жаңдан ачылып элдин жарпын жасып бир жакшы үмүткөр кылып аткан жери алтын кенинин ачылып иштей баштасы жөнүндө болду. Кайрадан дагы бир ушундай маектерде жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Баарыңыздарга бакыбатчылык тилейбиз.
Теперь я смотрю то, что хочу и когда хочу. Среди огромного количества фильмов и сериалов любых жанров. При этом не переплачивая. Ведь подписка к крупнейшему онлайн-кинотеатру «Иви» включена в стоимость моего тарифа. Подключите новые тарифы.